Саламатсыздарбы, урматтуу Манас радиосунун угуучулары. Эфирде кайрадан театр дүйнөсүндө берүүсү, берүүнү мен Жаныш Кулманбетов алып барам. Бүгүн бизде студияда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, маданият министрлигинин мурдакы орун басары, азыр ушул кезде Чүй облустук Шашын Термечиков атындагы театрдын директорунун кызматын аткарып аткан Ороз Айдаров, Ороз Бактыкеевич. Ороз, студияга кош келипсиң. Рахмат. Бүгүнкү биринчи ушул берүүбүздү эң башынан баштай турган болсок, ушул театрга кантип аралашып калдың? Кимдин таасири менен? Балалык кандай өттү эле? Менимче бүгүн биздин угармандарыбызга кызык болсо керек. Ушундан баштайлы. Багы адамга жараша тагдыр, тагдырга жараша адам демекчи. Ар бир адамдын өзүнүн чындап тагдыры болот экен. Биз мен мынабу Сокулук районундагы Төшбулак айылында төрөлүп ушул жерде окууну бүттүм. Мен 6 жашымда атам кайтыш болуптур. Андан соң бала кезимен ушу колхоздун мал чарбалыгына аралашып калдым да. Себеби дегенде каникулга тарар замат эле. Балдар лагерге кетсе мен жайлоого колхоздун малын кайтарганы кетчүмүн. Жада калса кыштын күнү 12 күнгө таргап калганда дагы ошо бир айлык деп ошол жака кирип апабызга баягы жөлөк болсун деп ошо колхоздун иши менен алектен калчу элек. Өзгөчө ушу жайлоодо жүргөндө жалгыз тиги Кашкасуу деген жер бар, ошонун чокуга чыгып казактын талааларына көз чаптырып ушул горизонттор жагында эмне бар болду экен, ал жакта жашоо кандай болду экен деп аябагандай суктануу же ошол жака бир көөдөн тартуу бир сезимдер ошондо пайда болгон да. Андан кийин 10 классты бүтүп мен селхоз институтка тапшырып өтпөй калган соң баягы кайсы кесипке? Зоо ветеринарный факультет. Ошол мал чарбачылыгын улайын деген ой болгон. Ооба, кайра эле ошол. Анын үстүнө баягы союз учурунда чабандарга дагы жакшы көз салышса керек. Ооба. Партия, ошол өкмөт өзү. Анан кийин бир атар козу алдым. Анан апам өлүңдү гана көрөйүн, бул койдун койдой азабы болот. Сен мага айтпай эле барып бир атар козу алып алыптырсың. Эч кимге айтпай үйдөн атамдын эрин ийниме салып зоотехника барып мен кой кайтарам, мага бир атар козу бер деп барсам, ай сага ишенебиз, сен багасың деп. Ошондо канча жылдан көрөсүң? Ошондо 16 болчумун. 16. Анан Кашкасуу жайлоосунан ошо козуларды бөлүп эми бир атар 500 ашпайт экен да, ушундай беришкен. Мага эмнегедир ушул күнгө чейин эсимде 986 козу өлүп берген. Бүгүнкү күнгө чейин ошону билем. Себеби билген себебим зоотехник бөлүп өтүп айтты, эгерде бир козу жоголсо бир айлыгыңды албай каласың балам, жакшылап кара депчи. Ал эми мени баягы ойнок бала бир жака кетип мал каралбай калбасын деген өңүттү айтса керек. Анан ушул күнгө чейин ушул эсимде калыптыр. Анын үстүнө козуларым бул койлорго окшоп топтолуп жайылбай чачырап жайылат экен да. Иши кылып анан ошол бир жыл кой кайтардым. Райондун жаш чабаны болуп Трибунал газети чыкчу райондо. Ал жерден менин сүрөтүм түшчүбүз. Анан кийин ошентип окуп жүрүп суусамырга айдап өттүк койду. Анан суусамырдан кайра бияка Сокулуктун ашуусу менен 40 айдап келдик. Келсем менин дос балдарым айтып калды, шаарда бир Каныбек деген номер 5 окуган дос балам бар эле. Ой, ВГИК деген окууга набор болуп атат. Окей, көрбөйлүбү деп. Анан апа, сиз эми карап туруңуз, 2 эле күндө келип калам деп шаарга чапкылап келип баягы окууга барсак бүтүп калыптыр ал набору. Анан кой, кеттим деп кайра барып сразу эле зоотехникага кирип айттым, мени эми окууга жөнөткүлө, бир жыл мына кайтарып бердим коюңарды, жүндүн планым болсо ашыгы менен тапшырдым десем болуптур, окей, анда биз сени целевой, анда Акималиев, бизде район Жамын Акымалиев председатель, эме райком биринчи секретарь эле, анан ушу целевой кылып стипендиар
колхоз өзү иштеп экзамин тапшырбай өтөсүң деп мени селхоз институтка жөнөтүштү. Бүт кагаз документтерим топтоп анан ушул шаарга келип тапшырам деп жүрүп баягы досум кайра жолуп ай оке тиги ВГИК бүткөнү менен ГИТИСке башталып турем деп анан ай тапшырып көрбөйлүбү, карасак убакыт бар, тапшырса тапшырып көрөлү деп ошо менен селхозго барбай ГИТИСке тапшырып мен өтүп кетип алып өтпөй калып атпайбы. Ороз, ушул жерде сөзүңө каралычы. А эмне себептен ушул айыл чарба институтунда окуйм деп жүрүп анан эле ГИКке десе ГИКке макул болуп анан ГИТИСте ГИТИСке макул болуп? Бул аябагандай кызык экен. Мен ошол эми баягы малда жүргөндөн кийин эртели кеч жалгызсың да, анан кыял жетелейт, кыял ойнойт, анан асфальт зонанын арасында же бир бийиктикте жүрүп анан баягы эле кайра горизонтту карайм, ар жагында эмне бар болду экен, элдер кандай жашайт болду экен, кандай турмуш өтөт элдики, кызыгуум артып анан кийин мен деп анан ошол жерден өзүмчө эле бир ойлорду мындай үн чыгарып кыйкырып, эч ким жок, талаа койдон бөлөк эч ким жок, өзүң менен өзүң сүйлөшүп, өзүң менен өзүң сүйлөшүп кыйкырып сүйлөшүп аскарларга асылып раматылык тиги Сүймөнкул Чокморовдун бир эки фильмдери уже чыгып калган учурлар, аларды көргөндөн кийин чурк аппаратуу атты айдап жиберип аркасынан чурк аппаратуу атка жармашып ушу чапкыл аппаратып мингенди үйрөнүп деп эле жүргөн, ушу кандайдыр бир ушу киного тартылса анда ушу актер болуш керек деген ушу эсимде калсын, эсимде ошондо ой болгон, ошо ой болгон, анан барып тапшырып анан баягы өтүп кеттик. Өтүп анан кийин үйгө барып апама айттым, апа мен селхоз институтка тапшырбай калдым, документимди Москвага бир четинен ушу Москваны көрөйүн дедим, кайра келем дедим, анткени горизонттун ар жагында эмне бар экенин билгим келип атат да. Анын үстүнө баягы союздун борбору болсо, ооба, анан кийин апам уруштуу өлүңдү гана көрөйүн, эми сен көрүнгөн жерде артист болуп жүрөт экенсиң, муну жапжашынакай окуу, селхозго тапшырсаң бакыйып зоотехник болбойт белең. Анан апа дедим, бир ай эле барып көрөм, кайра баса берем дедим. Анан мейли деп апам деле баягы эмесин ойлоду окшойт, мейли балам, эми жортсоң жолуң болсун, аман эсен бол, барсаң барып кел деди. Анан ошентип жөнөп калдык. Мына ушул ЖД вокзалынан поездка салды, анан поезд жүрөрдө монтип жулк болот экен, бир жыл шарак этип жулкуганда жүрөктү мыкчыгандай болду. Анан ушу сокулукту өрдөп поезд жөнөп берди, анан баягы мен мал баккан жерлер тим эле алаканга салгандай көрүнүп турат. Терезени карап мелтиреп кетип атсам жолдош балдар, эжекелер, ай эмне мелтиреп эле терезе турасың, мен тетерди тетерди койгой тургам деп бир учурда тияк теңсесем ушу кетип атып кайра сагынуу бар, кете электе эле уже ушу сокулукту өрдөп поезд жөнөп бергенде эле уже бук боло баштадым. Анан барып бир ай жүрдүм, кетем дедим, эки жума өткөндөн кийин кетем, көрдүм Москваны, кетем. Анан бир ай, бир жума кое тур, эки жума кое тур деп атып анан ошо менен кайра кызыгы башталды окуунун. Анан ошо бизге баягы сөзсүз түрдө бир жумада эки үч театрды барып көрүүгө баягы кагаз берер эле, отношение деп коет. Анан ошо бир үч төрт спектакльди көрдүм, мына ошо менен кызыгып кызыгып анан баягы тескерисинче кетким келбей калды. Ошо менен беш жыл окудук, беш жыл бүттүк. Эми ал жерде мугалимдер баягы Топчиев бизден мурунку курсту бүтүргөн, Людмила Николаевна Домрачева, Давид Григорьевич Ливнев, менин ошо агайым Ливнев эле, анан Кавшов биздин руководитель, бешинчи курсту бүтүп атканда Анатолий Папанов, анан баягы кинодон көргөн артисттердин баарын, Жигарханян, Лазаров, Андреевтерди ошол жерден, ошол жерден сабак берет баары, ошол жерде сабак беришет, ошол жерден көрө баштадык. Эфрас кадимки Кнебель түрүү кези эле, Мария Осиповна Кнебель, анан эмнегедир кызыгуу башталып ошо менен мен ушул кесипти театрга байланып калдым, байланып калдым. Анан кээ бирөөлөр сурайт, эгерде сен деп өзгөчө, мен өзүмдүн туугандарым,
сел қосын үстік өткеніңді әмгетсе мұна фермер болып қыцырап жүрмексің дейді. Жо болса министр болатын әйтеді. Айтшаба министр дейді. Дейді, мен айтам, қайра басынан ошол үшірін келсе емне қылатын деп. Ана мен айтам, қайра әлі ұшыл жолды басмақпын деп. Тұра. Себебі дегенде шығармашылықтың өзінің тереңдігіменен, жо болса ошол өзіңдің жан дүниеңді чагылдырып көрсөтүүгө мүмкүнчүлүгүңдүн бар экендигименен аябагандай кызыктуу дүйнөнүн баягы сыйкырына батууга мүмкүнчүлүк абдан түзүлөт. Андыктан мен ойлойм, өкүнмөм дагы ушул кесипти аркалап калганыма. Бөлөк маселе, канчасына жетиштик, канчасына жетишпей калдык. Канчасы багынталдың, канчасы дагалды. Уламнарлаган сайын ар жагы да көз жетпейт. Ооба. Уламдан улам кызык болуп жүрүп отура берет экен. Андыктан биз кичине эле чекесине бир өмүр баягы айтмакчы, бул филармонияда бир юбилей 60 жылдыгы экен, жолугушуп өтүп атса. Суроолор берилет. Мен силердин убактыңарды алып атам. Эми ушу менен жыйынтыктабайлыбы? Мен убактыңарды себеби дегенде канчалык иштин көптүгү билинсе ошончолук убакыттын тарлыгы пайда болот. Туура, туура, туура. Андыктан ошол бүгүнкү күндө ушул өзгөчө жаштар менен иштешип атабыз. Эми биздин ушул мамлекетибизде, мамлекетте эле эмес, дүйнөдө көптөгөн өзгөрүүлөр бар. Ооба. Мисалы үчүн ар бир революция, ар бир чыгармачыл топтун бир кризисти учуруу десек болот. Туура, туура, туура. Себеби дегенде эл журттагы ошого көңүл бургандан алаактуу болушат. Ошо менен ушундай нерселерди баштан кечирдик. Өзгөчө мамлекет, өзү бир өтө оор акыбалдарды баштан өткөрдүк. Маданиятты айтпайлы. Көптөгөн жакшы мыкты жигиттер ошол туруштук бере албай ошол бороон дейбизби, чапкын дейбизби, мезгилдин чапкынына туруштук бере албай калышты. Анын үстүнө чыгармачыл кишилер өтө мындай назик морт болот. Анан морт болот экен. Морт болот, туура, туура. Бир учурларда эле эмне деген залкарларыбыздан бир эле мындай мезгилдин агымы менен бул дүйнөдөн ажырап калды. Узап кетишти. Узап кетишти. Андыктан эми Кудай тынчтылык берсе экен деп анан бул жаштар менен өзгөчө ошолорго таалим берип, тарбия берип, ооба, тажрыйбаны берип бир баягы өзүң таткан сыйкырдуу даамды буларда сезсе экен. Туура, туура, туура. Деген аракет менен жүрүп атабыз. Эми азыр биз деле картая элекпиз. Короз ушул жерде дагы сөзүң бөлөйүн. Анан жарым жылдан кийин келдиң айылга. Апаң бар үйдө. Ооба. Бир айдан кийин келмексиң. Ооба, бир айдан кийин келмекмин. Жо, мен бир жылдан кийин келдим. Себеби дегенде кышкы каникулда ал кезде баягы жол кире дагы ошол албетте 60 сом эле самолеттун баасы. Келип кетип ошонун жарымын 40 нече сом менен келип кетчүбүз, студенттерге жарым эле да. Ооба. Бирок ошондой болсо деп апам даядым, барсам дагы акча дейт. Анын үстүнө баягы сөздүн аягы бүтпөй турса экен деп. Анан кийин жайында келдим. Жайында келсем апам мени көрүп эле сүйүндү. Балам, болуптур, ордуңду тапсаң болду. Анан келип эле айттым, апа, менин коюмду жанагы менде мурун чабан болуп эме койчу болуп иштеп жүргөн байкеме өткөрүп бердим эле. Мен пальма деген ит ат бүт барын. Анан аларга айта десем суусамырда дейт. Апа, мен суусамырга барып келейин деп байкем машинесине чыгып суусамырга барып анан бир чоң слет болуп атыптыр. Ошо элдин арасында жүрсөм эле элдер аялдагы итти айдагылар казанды аралап кетти деп эле. Бул кандай коркпогон ит элди аралап деп. Артымды карасам баягы өзүмдүн пальман. Пальман. Анан мен элден бөлүнүп чыктым, мени ээрчип чыкты. Ар жакта баягы байкем атып айланып туруптур. Эми мурда мен минген ат кара жорго деп ушул күнгө чейин айылга барсам айтышат, кара жоргоңду сагындыңбы деп. Анан миндим, аны эме этсем баягы пальманын сүйүнгөнүн айтпаңыз. Келип чуркап суунун ар жагына бетке чуркап чыгып чуркап түшүп атка төлөм отуп секирип эки колум сагынган экен. Аябай аябай сагынган экен. Мен да сагынган экенмин. Ой, бир топ өрдөп суу жээктеп өйдө чыгып
Анан карасам байкемде тиги койуна баратса керек, айтым байке сиз кетип бериңиз. Мен койго барам деп. Ошо менен жанагы суу самырдын бер жагында балыкты деген жер бар. Ошонун үстүндө 11 жылга мен өзүмдүн чоң атамдын Молдосанын Караташ деп коёт. Ошол жактарга кой тирелип калган экен. Чыгып мен бир этекте турсам эле койду карасам сен ушундай туруп чарчаба деген папальма барып өзү койду айтчу. Ушунчалык акылдуу овчарка эле. Анан мен кийинчерээк кайра 2-нчи жылы Москвага барганда мен бүтүндөй чыгармачылыгым өзүмдүн ошо 16 жашка чейинки көргөн билген дүйнөнү баягы тааныган учурларым ушуну чагылдырууга жетер бекен деген да ой пайда болду да. Себеби дегенде ар бир учуру ар бир ал кездеген аксакалдар азыр жок. Мен жаш болсом да ошол аксакалдар менен жөңгүлөш болуп калдым. Улак тартабыз деп бөлөк колхозго барып канча окуялар, канча суулар актандан бери ошо суу самырдын жайлоосунда өзүбүздүн жайлоодо. Анан кийин баягы айтмакчы шекер менен баягы адам ожолу чыккан айрым ошол жактан канчалык алсам да түгөнбөй турган түбөлүктүү окуя ошол жакта деп. Анысы кандай, мен дагы айылымды сагынам кээде. Ошол жайлоону сагынам. Азыр ошо мисалы бир кой кайтарып келейин деген ой жокпу? Эми баягы мен бир досума айтып атпаймынбы, ушу айылга эле кетким келип калат десем, көбү ушинтип айтат, бирок кеткен бирөөнү да көрө элекмин дейт. Жайкысын барам, жайкысын барып ошо жайлоолорго чейин чыгып, классташтар бар, Райымбек деген жакшы классташым бар, ошолор менен жайлоого чыгып баягы өзүм жүргөн жерлерди көрүп жөн эле азыр сагыныч таркатып анан же баягы жердин көркүн ошол кездеги адамдар ачып турганбы же ошол кездеги адамдардын ички дүйнөсүнө ошол жер өзү жарашып турганбы, баягы баары бир чыкканда баягы ошол жерде жүргөн Оросбек деген байкем бар эле, Алмаз деген байкем бар эле, көптөгөн жакшы мыкты байкелерим алар жок. Анан баары бир баягы жер дагы сумсаят экен байке. Жерде жоктой. Жерде жоктой. Же мен кечкүстө барып калдымбы, мен тиги сентябрларда барып калдым өткөн жылы. Барып калсам мага сентябрь учурда малдан кийин мына ошо мал чыпсиген чаң чыккан мезгил. Баягы кээ бир булактардын көздөрү бүтөлүп суу чыкпайт. Ошол кезде Кашкар жайлоодон тимине бул шаркыраган чоң суу түшөр эле. Азыр барсам жылжыйып аккан суулар. Анан кандайдыр бир бул жаратылыштын бир ушундай учуру болуп калдыбы деген ой менен анан бирок жазкысын баары бир кооз, баары бир кооз. Таурос, ошол бала кезиң, ошол жайлоонун таасири, ошол сенин жанагындай бир кереметтин кучагында жашаган таасири чыгармачылыгыңа тийдиби конкреттүү алганда? Сиз эми Жаныш байке, жалпы эле менин эле эмес, жалпы ушул мезгилдин, ушул замандын театр дүйнөсүндөгү адамдардын баардыгынын чыгармалары менен таанышсыз. Театрдын кайсы гана театр болбосун, бул да керек болсо Азия болгон союз, керек болсо дүйнөлүк театрлар менен кабардарсыз. Жакшы билесиз, мен баягы Кайталануу деген бир пьеса жазгам. Бир күн айтат, мен пьесасемде ой каяктагын айтасың деп, анан окууну бүтүп келгеним 5 эле жыл болгон. Анан мен керек болсо бир түндө жасам деп. Анан кийин себеби дегенде биякта ойдо багылып жүргөн ойлор бар эле. Анан кийин бир күнү эле өзү отуруп, канча убакыт өткөнүн билбейм, анан бүт точканы коюп бүтүп анан балконго чыксам уже таң сүрүлүп келаттыр. Бир түндө жаздың ошону? Кайталануу деген спектакль өзүңүз билесиз, Раматлык Алмаз Сарылыкбек койду бул спектаклди. Караколдо да болду, бул эмеде дагы болду,
жүз да койду. Канчалык жакшы жаманын эми билбейм. Ошол окуя мисалы үчүн айылда өткөн менин кабылдоомда ал так кошул окуя деп айтыш да кыйыныраак, бирок мен балалык кездеги дүйнөнү кабылдоом. Ошол кездеги коңшу колоңгор оорулуу киши, бул менин атам болсо керек. Ошону өмүрүнүн аягында эмнени ойлонду болду экен, эмнени сезди болду экен, эмне жөнүндө кейиди болду экен, эмне жөнүндө сүйүндү болду экен деген ойлоруна баягы анан мен ал кезде баягы жашоодо көрсөм, мен көп учурларда азыр ошол окуялар кайра пленка түрүлүп кайра кайталанып анан мен айтылбай калган ойлорун сездирбей калган сезимдерин изилдеп билсем экен дейм да. Анан ошого аракет кылып жазылган окуя эле. Эми албетте баягы көркөм чыгарма болгондон кичине кошумчалар сөзсүз. Ошол кезде балдар эмнегедир 8-класстан кийин окубай окууну таштап кетип жаткан учурлар эле. Путууларга кетчү көрүнчү. Путууларга, эмнелерге. Анан кийин ошондой дагы бир багыттар бар чыгармада. Шаарга кетип аткан учурлар бар эле. Бир үй бүлөнүн күйөөсү менен ажырашып баласын алып туугандары жакшы кызматта болсо ушу чоң кызматка чейин өсүп биякта тиги байкебиз жалгыз өмүр сүргөн учурлары бар эле. Анан эмнеге мындай, кандай, биз билбей калган кай жак тараптар бар деген ушул ой чабыттар менен ошол дүйнөнү, ошол мезгилдин проблемалары дейбизби, маселелери дейбизби, ошолорду жөнүндө кичине баягы ушундай чыгарма жаралган. Андан соң эми Жаныш байке, бул кайсы гана ролду ойнобогун өзүңүз көрүп калдыңыз. Ооба. Боронду бекетте Эдигейди ойнодум. Ошо эң мыкты жылдын актёру деген дагы сыйлыкты ошол учурда биринчи алган сыйлыгым болчу. Ал кезде мен ошо 26-27 алтымышты чукулдап калган Эдигейдин ролун жаратканда ошондо мен ойлойм, ошо менин балалык кесимдеги жан мисалы үчүн ал кезде мен ат менен өзүмчө баарлашууга аракет кылсам бул жерде каранар төө же болбосо ошол кезде ошол эле жаратылыш, ошол эле ошол эле маал жаратылыш. Кандай роль алсаң дагы, кандай эмнеге ой жүгүртсөң дагы, мына керек болсо бүгүнкү учурда дагы бир орчундуу окуяга карасаң ал кездеги мамиленин то есть мы верность потеряли. Биз баягы сөздүн баркын жоготкон учур. Азыр айтып эле тескери карап кайра башка сүйлөй берсе биз өзүбүздүн баалуулугубузду жоготтук деп жоготуп баратабыз, жоготуп элекпиз го. Анан ошондуктан ушул нерселер албетте бүгүн да түйшүктөндүрөт. Көп эле ирет чыгынып баягы таң атканча бир пьеса жасам дейм, бирок андан бери эмнегедир жазылбайт. Жазылбайт. Жазылбайт, жазылбайт. Балким ошондо ошол кайталанууга баарын берип койсоң керек. Жок, баягы 2-3 мындай ойлор бар, эмне жөнүндө жазса болот, бирок ал баары бир бул жүрөктөн тээп чыкмайынча иштеш кыйын. Баягы окшоштуруш. Окшоштуруш кыйын. Ошол туура туура туура. Окшоштура бересиң го баягы, бирок баягы сени канааттандырбайт. Эмне үчүн дейт, китепти окуганда көбүрөөк сезим аласың дейт. Кинону көрсөң же болбосо эмнени көрсөң анча деле эмес. Себеби дегенде автордун мисалы үчүн Айтматовдун китебин окусаң ошол эмес калганда баары бир. Ооба. Окуган такыр бөлөк сезим берет. Окуган башка сезим берет. Андыктан мен ойлойм, жазганда дагы бир ошонун сезими менен жазылса ал окуганга дагы же койгонго дагы баягы жакшыраак ынанымдуу болот да, ишенимдүү болот. Ороз, эми чыгармачылыкка мындай конкреттүү өтөлү. Биринчи чыгармачылык чыйырыңар Караколдон башталып атат. Азыркы Сколь театры
Ал театрда мисалы эң мындай алдыңкы актерлордун бири өзүң элең. Ошол жана сүйүү жана достукта өзүң айтып аткан. Андан тышкары Боронду Бекет. Андан тышкары мен азыр ушул кезге чейин эсимде турат Илинчек Анар. Ооба, Анардын Илинчеги. Менин көз алдымда ушул сенин чыгармачылыгыңа байланышкан мындай калган мезгилдер да азыр эстеп атам. Андан тышкары Байжиевдин төрт адамын койгонсуңар. Анан эле ошол жерден эле сенин режиссура кызыгың башталып атат. Алыкул Осмонов. Алыкул Осмоновдун Алыкулга Гүлдесте Сейиталиевдин. Туурабы? Туура, туура. Ооба. Анан эми ошол биринчи мындай алгачкы тажрыйбаң жөнүндө бир бүгүн мисалы ушул мезгилден туруп караганда ошол тажрыйбаң сага сенин кийинкинде чыгармачылык жолуңа эмне бере алды? Мен тиги 2007 жылы зам министр болуп калдым. Анан журналисттер келип мага биринчи суроо берди. Сизге ушул кызыкпы депчи. Министрдин орун басары болгон кызыкпы да, чиновник болгон. Бул жерде канча отурасыз билбейбиз, бирок буга чейин кылып жүргөн ишиңиздин мындай үзгүлтүккө учурашына кийибейсизби деп. Мен ушул суроону качан болсо ойлоном да өзүм. Аябай журналист жакшы суроо берген. Анан биз актер болуп иштеп турганда ал жетпейт, бул жетпейт, анан финансы жетпейт, же жетекчилер ушундай мамиле кылып койсо жакшы болот эле, мындан да бир тереңдиги пайда болот эле чыгарманын, же мындай кылып койсо болот эле деп ойлонсок, анан бир досум айтат: ай, сен эмне эле суранасың, эч ким кылбайт, сен бар өзүң кыл ошону. Анан мен ойлодум, баягы болосуңбу деп сунушталганда ойлодум, эми аракет кылып көрөйүн деп биринчи эле ойго келген нерсе сиз менен да отуруп сүйлөшүп тигини өзгөртүш керек, муну өзгөртүш керек, мына театрдын системасы союз боюнча турат. Азыр мына капитализмдин уже 26 жылын 27 жылдарын башыбыздан өткөрүп атабыз. Эстрада оңой эле кетип калды. Ооба, жолун таап кетти. Кино жолун таап кетти. Анан театр эмне жолун таппайт? Демек баягы биз өзү системаны өзгөртмөйүнчө, же болбосо ар бир чыгармачылык адам өзүн каржылоого, үй бүлөсү жөнүндө ойлонбош үчүн ошо кылган ишинен бир киреше түшүп турса, мисалы үчүн гонорар артисттерге да берилсе, мыкты ойногондорго мыкты. Биз уже капитализмбиз, муну менен эсептешпесек болбойт. Союзга окшоп мурункудай бизди бакпайт. Туура деген ушул жолун кантип ирээттеп алып келип ошо кылган ишинен өкмөткө эмес, өзүнүн чөнтөгүнө түшө турган кирешесин чечсек эле жаштардын да тартылуусу көбүрөөк болуп, себеби деген үй бүлөсүнө, мисалы үчүн азыркы жаштар мынабу 2000-ж жылкылан беркилер кароосуз калды. Мен айтпайм, ата энеси, үй бүлөсү барлар, баягы өзлөрүнүн эмелерин кылгандар балдарын багып, үй салып берип бөлөт. А эгерде андай мүмкүнчүлүгү жоктор, бүгүнкү күнгө чейин общежитиеде турушат, ижарада турушат. Ушул нерсе антип үйдө баласы ыйлап турса кайсы чыгарма жаралат? Же театрга келсе театры холодильник болуп турса кайсы чыгарма жаралат? Муну бирок канчалык ташты эме ошого умтулмайынча баары бир фанатизм керек да. Бирок ошо оңдойм деп оңдош керек. Ооба, туура айтасың. Министр болуп келип алып улам улам ак үйгө каттагандан чарчайт экенсиң, ишиң ушул эле болуп калат экен. Бир эми ошол жерде деле эми бөлөк кесиптик балдар отурат го наверное, анан культуранын эмесин түшүнбөсө кичинекей нерсе болсо эле чыгарып, а могу кандайча деп, а мунуну кандайча, эмне кылыш керек, жада калса программа түзсөк ошо эмне үчүн бул биринчи ырдабайт, бул жакшы да, анан бул жакшы да эмне биринчи ырдабайт? Ай айланайын, аны тиги режиссерго бергилечи, режиссер чечет. Жок, анан туура эмес бул. Ай, аны сенин профессияң ушу? Жок, бул эмес. Анда эмне киришип атасың? Бер тиги режиссерго, режиссер чечет.
Мен баягы сен түшүндүрүп атып чарчайсың. Түшүндүрүп атып чарчайсың. Чарчайсың. Компетенциясы жок адамдарга түшүндүрөм деп чарчайсың. Анан ошон үчүн мунун өзүнүн системаны, ошо мамиле культура болгон мамилени алды менен ушул театрлар өтө жарды. Ооба. Айлыгы 3400 сом азыр. Кем багал, кем багал, кем багал. Жол кирерине жет, бошондо да келишет, эки ирет келишет театрга бир күндө. Анан ушул маселелерди чечилмейинче ушун жолдор кандай, Ороз? Азыр мисалы сен кандай ойлоносуң ушул жолдорду? Жанышбай ке, сиз эсиңизде барбы? Мен замминистр болуп турганда сиз менен отуруп бир эме түздүк элек. Ооба. Реформанын программасын. Программасын түздүк элек. Мен ошону ишке ашыра албадым ошол учурларда. Анткени убакыт таз болуп калды. Андан кийин бийлик деп атпады, министрлигиңди да жоюп жиберди. Жоюп жиберди, агенттик болуп калды. Башкасына агенттик кылып жатады. Анан ошондуктан мен ойлойм, баары бир эртелиги канчалык кеч болгон сайын биз ошончолук көп нерсени утуруп атабыз. Ооба. Азыр мына мынтип ушул реформа деп айтабыз, бирок ошого мындай баары эле коркот. Муну өзгөртүп жиберсек эмне болуп кетет? Эчтеке болбойт. Эгерде ошол актерлордун, чыгармачыл инсандын жеке турмушуна мындай бир байлык дегеним хотя бы өзүң үй бүлөсүн материалдык дагы анан рухий дагы кармоого мүмкүнчүлүк болбосо болгонго кылган өзгөрүү ал менимче жамандыкка алып келбейт. Туура. Анан ошондуктан эгерде болуп туруп айлыкты кош деп эми аны айтып атып чарчадык, кошулбай турган экен, бүгүн көзүбүз жетти. Демек системаны өзгөртүш керек. Кече күнү эле мына кече күнү эле Жанышбай ке, бизге мисалы үчүн киреше кайдан кирет? Театрдын бир бурчун арендага берип, ооба, же болбосо ошо келип ошол жерде бирдик өткөрөбүз десе театрдын өзүн арендага берип, же болбосо жанагы билеттен түшкөн каражат выручка менен ошол киреше. Эми биздин театрыбызды билесиз. Ооба, силерде театр жок. Имарат жок. Имарат жок. Эчтеке. Демек ал жагындагы кирешелерди минусу кетет. Анан только биз чыгып элге чыгып койгон кирешеден кайра өзүбүзгө көрүүчүдөн түшкөн киреше. Бирок ошого дагы тиги ошол өзүбүздүн түшкөн акчаны дагы өзүбүзгө мүмкүнчүлүк жок. Ий кылбайт. Себеп дегенде ал жерде буга мынча жумшалыш керек, буга мынча жумшалыш керек, буга мынча жумшалыш керек болду. Аны ошону ким чечет? Жок, эми аны көптөн бери эле сунуштап келатабыз, көптөн бери эле. Эң кызыгы ошо өзүңөрдүн акчаңарды мындай өзүңөр пайдаланганга силер чечишиңер керек да аны. Жок, биз өткөндө маселе койдук элек, кудай буйруп жанагы азыр ошону чечилди деп айтып атышат. Тендер боюнча. Жок, тендер боюнча да, белки киреше боюнча. Киреше боюнча да. Мен эмени айтайын деп аттым эле. Ошол түшкөн акчаны ошо силерден мисалы сенин театрыңда сен негизинен көрүүчүлөрдөн тапкан киришиң да. Ооба. Оюндан тапкан киришиң. Вот ошону пайдалануу. Эркин пайдалануу. Эркин пайдалануу. Эгерде ошону эркин пайдалана алсак, ошол түшкөн каражат менен 3800 алган актерлорго кошумча дагы 3800 анда түнөшмөк ошол жерде. Ооба. Ошол жерде иштешмек. Ооба. Бирок андай төлөп берчү эртең эле счетный палатага келип. Ооба. Бул туура эмес жумшалыптыр деп. Эми мыйзам ошондой да. Ошол мыйзамды өзгөртсөк болобу? Болот да, албетте болот. Мисалы ошол эгерде кокустан. Биз мыйзам үчүн жашабайбыз да, мыйзам биз үчүн жашайт. Туура, туура, Ороз. Ошо гипотетически деп коелу, сен ошол маселени эртең баягы өзүңдүн мурдакы иштеген кызматыңа келип калың деп коелу. Кокустан. Эмнеден баштайт элең анда? Муну азыр айтып аткан көйгөйлөрдү чечиш үчүн. Жок, эң алды менен ушу бүт театрлардын мен бир жылдары Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун жанагы Сары Өзөктөгү жаза спектаклин коюп билем, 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 билем. Анан Чыңгыз агай чакырып бир үйүнө барып отуруп сүйлөшүп отурсак, Орозбек дейт, иним, мына спектаклиңер коюлат экен, анан коюлгандан кийин элге койбойт экенсиң, көрсөтпөйт экенсиң, көрсөтпөйт экенсиң, анан мынча каражат жумшашынын эмне кереги бар дейт. Анда койбой эле койбойсуңар. Анан мен айттым, жок байке, жакшы чыгарма болсо коюлат десем, ушуну эрге тартуулуу ыкмасын табыш керек экен деп койду. Башка сөз айткан жок. Мен бул суроо боюнча көпкө ойлонуп эметтим. Бизде мисалы үчүн эң чоң театрыбыз улуттук кыргыз драма театрында бир
50-дан 70-ке чукул спектакльдер бар. Эми анын жүрүп турганын болуп турат, 20 деп коёлучу. Бир 20 тегерегинде деп коёлу. Ошого жалгыз администратор. Бүгүнкү бул союз учурунда калганда бир администратор деп. Азыр 20 спектакль эмес, 2 спектакльге администратор уюштуруш оор. Ооба, оор. Ал кезде мурун партиянын система командир сөздөрү келип көрүп, эл өзү агылып келип көрүп. Азыр биз жана кинонун системасына түшкөн. Ар бир спектаклдын өзүнүн продюсери болуу керек. Ал ошол жанагы артисттерде деле бир артистке 5 продюсер жүрөт. А бизде бир килеген спектаклде ал жерде бир жакка эмне эле 20-30 киши ойнойт. Ооба. Ошого жалгыз администратор күч жетпейт. Анан кийин эгерде ошол биз уже капитализм системасына өткөндөн кийин, рынок системасына өткөндөн кийин биз ошол спектаклге эгерде 600 000 сом жумшасак, мындай ушундай түшүнүк менен иштеш керек го дейм да, биз ошондон 2 миллион алам деп туруп иштеш керек. Туура. Туп туура. Себеби дегенде баягы жумшаган акчаң кайтарып бериш керек. Кайтарып бериш керек. Себеби дегенде кийинки кезекте тургандар коюш керек да. Ооба, ооба. Өкмөттөн акча сурабай эле. А калган акчаны жанагы актерлорго контракт менен төлөп бериш керек. Ойногон актерлорго. Мыктысына мыктыдай, художнигине үстүнө, үстүнө кошуп, айлыктын үстүнө кошуп. Мисалы үчүн эгерде жак ошондолар кызыктар. 5 миллион тапшырыш керек деп чыгат. Ооба. Алар ошондо жана халтурит этпейт. Анан ошондо алар өзлөрүнүн ден соолугу эмесин дагы сактайт, ден соолугун. Өзүнүн ден соолугу. Ушул жерде сөзүңө аралчы. Демек, биз ошол маселени айталык, театрдын пайда кириши табыш үчүн анда менеджмент өзгөрүш керек деп айтат. Өзгөрүш керек. Өзгөрүш керек экен да. Түп тамырын өзгөрүш керек. Ким уруксат берет сага ошого? Жок, эми мен ойлойм. Ошону айтып атам да мен. Ошону өзгөртүүнүн жолдорун тапса болобу? Мисалы айталы ошол ушуну эмнеден баштайт элем де, ошо менеджмент өзгөрүшүн эмне кылат элең орусия? Жок, азыр мынакей мисалы үчүн биздин правительствода деле, жогорку кеңеште деле мындай өзгөртүүлөргө, мындай болезни карабайт. Эгерде алар карап көрүп, бул ыңгайлуу экен десе, менимче жогорку кеңеш колдойт. Себеби дегенде алар өздөрү сурап атат, ай бербейсиңер, кантип? Туура, туура. Кантип жар, эгер акча бере албасак, кантип иштөөнүн ыкмасын белгилей деп атат. Туура, туура, туура. Биздин өкмөт деле ошону сурап атат. Ай, болуптур, биз акча бере албайбызбы? Демек өзүңөрдүн сурушка оңой жашооңорго же ошонун келечегине жашооңорду өзгөртпөйсүңөрбү деп атат. Туура, туура, туура. Демек биз өзүбүз баягы башын баштап койдук элек сизмен. Ошонун ар бир эмесин пунктун дагы тереңдетип тереңдетип биз түртүп берсек, менимче именно бүгүнкү күнү колдойт муну. Тыянак чыгат да. Тыянак чыгат. Биз эми ошондо эки нерседен мисалы пайда табабыз да. Биринчиден өзүң айткандай театрга кириши түшөт. Анан ал кирешени жанагынтип актерлордун жашоосун, социалдык жашоосун оңдогонго кетиресиң. Анан андан тышкары экинчиси биз баягы жан бактылык психологиядан кутулабыз. Советтер союзунда жана өзүң айтып аткан советтер союзундагы даяр нерседен кутулабыз дагы, анан рынокко ыңгайлашуу процесси жүрө баштайт. Мына Жанышбай аке, азыр карасаңыз көп эле учурларда ой мынча акча берилиптир, анан мындай коюлуп калыптыр дейт. Бул союз учурундагы эле мамиле болчу, азыр деле ошондой. Мисалы үчүн мен бир спектаклдын менеджери болсом же болбосо продюсер болсом, мен артист менен контракт түзөм. Сага дейм 50 000, сага дейм 500 000. Мен уже билем да, муну чыкпасам, алып чыкпасам бул акчаны, элге кыдырбасам, ооба, же муну пиартетип же реклама бербесем, анда мен күйүп кетем. Ошондо эч кимди эч ким контроль кылбайт. Тигини милдети бар. Туура, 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 туура. Артистан сурап да койбойт, эмне кылып атасың? Мага десең, мен муну ойноп берем. Болду. Аны уюштуруучулук жанагы режиссеру кайда жүрөт? Художник кайда жүрөт? Эмне кечигип келдиң? Эмне эрте келдиң? Баягы союз учурундагыдай саатты карап бири-бири сөмөй менен көрсөткөн мамиле өзүнөн өзү чечилет болчу. Себеби дегенде кечиктиңби? Контрагың чийлет, артында да бере турат. Сен кел. Сен кете бер. Туура, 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 туура. Жаңы мамиле көчүш керек да, жаңы система. Жаңы мамилеге өтөт. Туура. Ошондо эч кимди эч ким текшербейт. Эч ким жөнүндө эч ким сөз айтпайт. Себеби дегенде
Анан жана чыгармачылыгынын бийиктигине бизде фестивалдар жүрүп атат. Ооба. Мына республикалык фестиваль бар. Артордо фестивалы. Керек болсо чет өлкөлүк. Ооба, эл аралык фестивалдар. Чет фестивалдарда мына сурап атышат спектакль. Жакшы болсо ал экинчи этабы. Ошол сыйлык эмесинде жаңы мындай тепкичке көтөрүлүп. Мына ошол багытты көздөсөк менимче кичине баягы келечекке дагы өз алдынча иштөөгө чоң мүмкүнчүлүк сүрөт да. Ороз эми сенин бүгүн келип бизге маек берип куруп бергениңе абдан чоң рахмат. Убактыбыз өтө мындай чукул болуп калды. Айтылбай турган көп нерсе калды. Албетте. Айтылбай турган көп нерсе калды. Биринчиден өзүң конкреттүү ийгиликтериң, режиссер катары, актер катары, театрыңдын жетишкен ийгиликтери бар. Акыркы убакта мыкты-мыкты сыйлыктарды алып атат. Республикалык дагы, өзүң дагы жана Жамиляны коюп Айтматовдун чыгармасы боюнча гран-при алдың 14-жү жылы республикалык. Анан жакында эле мына театрың Үркүн темасын козгоп бир Кудай бирсе бир жакшы ушул Үркүндүн 100 жылдыгына карата эми өтүп кетсе дагы эми ошонун шарданы менен дагы бир жакшы спектакль жаралып калуу мүмкүнчүлүгү туруп атат. Анан ушунун баардыгы тең. Орозу, мен бир нерсени айтып коеюн. Имаратыңар жок туруп жасап атасыңар. Демек бул мындай уюштуруучулук жөндөм, баягы ушунча жылдан бери топтогон тажрыйба, ушунун баары ошо иштеп атат да азыр менин түшүнүгүмдө да. Анан баягы кээ бир имаратты туруп да силер жасабаганды жасабай аткан театрлар бар, аны биз барып жакшы билебиз. Ооба. Анан эми муну дагы бир кийинки бир Кудай буюрса дагы бир берүүлөрдө уктурлардын биринде дагы кенен сүйлөшөлү. Ошол имарат маселеси жана андай ошол бир жаңы мындай пландар тууралуу, анан жеке өзүңдүн дагы бир чыгармачылыгыңды дагы бир үңүлүп тереңирээк карайлы. Рахмат Орозу келип. Сиздерге да рахмат. Урматтуу биздин Манас радиосунун угуучулары, ушу менен бүгүнкү театр дүйнөсүндө берүүбүздү аяктадык. Берүүнү мен Жаныш Кулманбетов алып бардым. Студияда конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, биздин Кыргыз Республикасынын маданият министринин экс орун басары, азыр Чүй облустук Шашен Термечиков атындагы театрдын директору Ороз Айдаров болду. Урматтуу Манас радиосунун угуучулары, бул бүгүнкү уктуруубузду сиздер Медиа Манас YouTube'да Медиа Манас, ошондой эле Facebook'та Медиа Манастын визуалдык көрүнүшүндө көрө аласыздар. Бир сөз менен айтканда, угуп гана тим болбостон, силерге көрүү мүмкүнчүлүгү да бүгүндөн баштап түзүлдү. Саламатта калыңыздар.